Так, кебетең кантет дейт го, Бурулай дейт го, кантет экен? Айза, привет. Күйөөгө тийдиң беле дейт го. Күйөөгө тием скоро. Бир араб марабтарга эле тийип кетсемби деп атам. Акчасы көбүрөөк. Дубай субайга элечи. Тийип алып туруп жакшыбы дейт. Нормально. Тийип алып туруп, Кыргызстанга келип туруп, двухэтажка особняк алып коем. Болду эле, жүрө берем, машина алып коем, все. Той жейбизби, ура дейт го. Ооба, аз калды, Кудай буюрса. Куба байкең дейт го. Бул жалап кайра келиптир го, энеңди урайын, жалап эй. Мени жаман сүйөт да булчу. Больницага очередь алып берейинби дейт го. Мындай жанагындай Никонеттей Сыдыкова Эльвира деген аккаунт экен. Эльвирочка, Эльвира, Эльвирайта. Короче, анандай жанагындай психбольницанын кереги жок, андайга жатпайм мен. Жанагындай Николор, Нико жатышыптыр го, 15 000бү 10 000 долларга жасатып эмчектерин. Ошондо больницага билет алып берсең, базар жок, бара берем. Анан жанагындай психбольницага барбайм да, андай кереги жок магачы. Женская энергия көп го дейм ошо дейт. Ооба, көп да, менде ашып ташып атат. Кичине эркекке окшогон кыздар кичине мени менен сүйлөшүп, мени менен мынтип связь кармасаңар, менден женский энергиям силерге кичине өтөт да, мындай женственный болуп каласыңар. Так, кызганып да башташты сени, кызганышып чык деп атышат дейт го Акматова. Айтпай эй, отурсаң, ой, качан чыгасың, качан сүйлөшөбүз дегендер вообще толтурат эй. Ватсабыңды берип койсоң, тешкилеп эле тешкилеп, кандайсың, кандайсың, что делаешь, привет, привет, привет деп жаза беришет эй. Непонятно. Так, кыргыз тилин үйрөнүп алган го, кыргыз эмес дейт. Ооба, жаман башыңыз иштейт экен, эже. Так, бөлүшчү энергиядан дейт. Кыздар, эгерде силерди жигитиңер карабай атса, сүйбөй атса, мына мага кайрылгыла. Не деген бул эми? Уктатчы бар. Боеномбу, боенбоймбу, сенин эмне бир жериң кетип атабы? Сүйгөнүм дейт, ау. Кандайсың? Өзүң кыз сезесиңби, либо эркек сезесиңби, ички дүйнөнү дейт го Бегимай. Ашыгым Бегимай, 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 билбейм. Почему андай суроо берди болду экен? Эмнеге Бегимай андай суроо берди болду экен, а? Интересно. Психологсуңарбы или чё? Бегимай, эмнеге андай суроо бердиңер? Артыңдагы стена жарылып кеткенби дейт. Ооба. Бияк бүт стеналар мояктыкы, тияктыкы уже жарылыптыр, еще боегондо да не то боеп коюшуптур да вообще. Бегимай жазбай калды го, эмнеге жазган жок, а? Просто интересно болду, көптөн бери көрүп жүрөм да дейт. Чыкчы эфирден, нерв кылбай дейт го. 2000 сом берип коесузбу, байке? Мен эфирден чыгыш үчүн 2000 сом берип коюңуз мага. Мен бүгүн тихо эле чыгып кетейин. Эфирге кылбайм, кирбей эле тынч эле мындай кетем да. 2000 берип коюңуз, пожалуйста. Канча сөксөм деле келе бересиң го эфириме, көткө окшоп. Жазган карабайсыңарбы? Куба мынтип бул деле сала эмес, мынтип профилге баягы эле уят кылдым эле муну сөгүп. Кайра келип алыптыр эй. Бетин табактай кылып. Сүрөтүңдү алмаштырып деле койсоң болот кичине. Көңүлдүү эфир, рахмат. Карасаң күлүп аткан. Бу мени сүйөт да. Бу мени сүйөт, мени сүйгөндөр аябай көп. Аябай көп сүйгөндөр. Мындай бир башкача энергия бар окшойт ушу. Баары эле таанышып албайлыбы, номериңди бербейсиңби деп эле ушинтип жаза беришет Что-то непонятно. Брат, казаксыңбы? Я, казакмын го, билбейсиңерби? Казак, казак экенин билбей турбайбы булар. Просто мен казакмын, Кыргызстанга эле келип калгам да адашып. Ай, спасибо, Айсче, рахмат. Айс, кандайсың дейт. Айсче сизге жазыптыр. Мен модераторшум, менин эжекем сизге жазыптыр, жооп бересизби деп коесуң го. Негизи иштейсиңби, баягы кандай дейт го. Эми иштейбиз го, биздин деген колубузда эки үч салон бар, ошо эжекемдин салондору бар. Ошондой, ошо иштебейм, бекерчимин, акча асмандан түшүп турат, түшүндүңөрбү? Жакшы, жакшы, шүгүр, буюрса. Өзүңүз кандайсыз, жакшысызбы, Эля эже деп жазыптыр. О, уважуха, чиркин, эми 26-уровеньдер бизге жооп берип атат, көрдүңүзбү, Эля эже деп кой. 26-уровеньдер бизге жооп жазып атат го, чиркин эмир. Турат дейт, ошо башынын майы кантет дейт. Эми эмне кыласың, сенин башың май эмес го, бул менин башымдын майы. Если что, мен башымды ушинтип майлап майлап туруп, майын чыгарып туруп сатам башымдын майын, билбейсиңби? Бизнестерим бар го менин, туурабы? Бүт жер, бүт азыр сатылат дегенсиң го. Белегине к дейт го. Мына точно Баха байке жазып атат, а скрытный аккаунт менен келип, а я. Турат дейт го. Ширин подружкам келди. Халил дейт го. Азырчы, Халил, ушу жазганыңды скрин кылып туруп, азыр чыгарып берем профилге. Көтүң кыссаң, уктуңбу? Көтүң кыссаң, сүрөттөрүңдү чыгара бербейин эшеге, маңка. Мадырайган маңка баш. Мадырайган маңка баш. Бери уктачы. Мадырайбайын ары. Мадырайып эле ушулар каяктан келет, билбейм мага. Улам жоготуп койсом, таап келип алышат меничи. Ташышым керек болуп атат. На мощный кылып. Я. Аха. Алып бере тургандар бар го, билем, биякта мени жакшы көргөндөр бар. Алып берет. Анан личкага жазып койгула, сүйлөшөбүз. Если что. Ушинтип булар калып эле бияка келип эле калып эле ушинтип жаза беришет булар. Өлмөксөн болуп эле хейт кылыпчы анан.